Горький көчөнүн жээгинен, биринчи линиядан иштеп турган кафе сатылат. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө экранда, описанияда жазылып турат. Дарек Горький, 66 даректе жайгашкан. Ориентирди Пудовкина жана Горький көчөнүн кесилишинде же болбосо бул Ташрабатка ориентир алсаңыздар болот. Ушул Ташрабаттын бет маңдайында жайгашкан. Бул сатылуучу объектте 335 квадрат метр коммерческий кафе, үч этаждан турат, туугандар. Анан 182 квадрат метр болгон эки этаж үйү бар. Иштеп турган кафе, туугандар. Центральный канализация, природный газ, электр энергиясы, суусу баары бар экен. Бул мынакей кафесинин ички тарабы, туугандар. Жана айткандай, иштеп турган кафе. Ичиндеги могу стол, стул, кухня баары калат экен. Келсеңиздер, сразу эле өзүңүздөрдүн менюңуздарды коюп, иштетип кетирсеңиздер болот, туугандар. Мынакей 335 квадрат метр болгон үч этаж коммерческий. Азыр бул жактан чыгып көргөзсөм, ал жагында үйү, туугандар. Кафеге келген коноктор үчүн бул жакта мондай раковинасы и бул жагында ажатканасы. Дагы бир жакшы жери, туугандар, сиздер Горький менен дагы и бул жактагы көчө менен дагы сиздер бул объектке кирип чыга аласыздар. Эки тараптан кирип чыкса болот. Сквозной деп коет беле, э. Андан ары кухнянын ички тарапын бир сыйра көргөзөйүн. Бул мынакей кухнясынын ички тарабы, туугандар. Жана айткандай, могу ички тарабында оборудование баары калат экен, природный газга чейин баары киргизилген, туугандар. А бул сатылуучу объектибиздин түштүк тарабынан көрүнүшү. Сиздер мынакей бул тараптагы көчө менен дагы кирип чыга аласыздар, Горький тарап менен дагы кирип чыксаңыздар болот. Көрүп тургансыздардай, дарбазасы, туугандар. Жалпысынан жердин аянты 3,8, жана айттык, э. Чек арасы көрүп тургансыздардай, ушундай забордун түбү менен мындайдан кете берет. И кире беришинде бул жакта мондай жайы бар экен. Мында тапчан болгонбу, туугандар. Анан могу жагында террасасы, могу эменин ичинде, гүлдөрдүн ичинде. Так, 335 квадраты кафе, коммерческий помещение. Мына монан бери жагы эки этаж болгон үй, туугандар. Бул 182 квадрат метр, эки этаж. Бул кухнядан сырткары бул жагында дагы бир кухнясы бар экен. Мынакей, туугандар, экинчи кухнясы. Бул мынакей экинчи этажы коммерческий помещениянын. Бул жакта азыр ремонт иштери жүрүп аткан учуру. Бул жагында эле ушул кафе кылуу планы бар. И Горький тарабынан мондай панорамный терезелери, мынакей бери жагында. Үчүнчү этаж болсо, бул жагы офис катары колдонулат. Бул жагында мондай бир бөлмөсү, намазкана койсоңуздар деле болчудай көрүнөт. Бул кичинекей бөлмө. Бул жагында болсо мынакей ушундай офис, видеонаблюдение. Түштүк тараптан мындай терезелери. Эки этаж үйдүн да сүрөттөрүн азыр бул жерге калтырам, келгенде өзүңүздөр карап көрсөңүздөр болот, туугандар. Документ боюнча айттык, кызыл китеп, техпаспорт, генплан баары бар экен. Баасы болсо 550 000 доллар сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0706 51 91 20, 0706 51 91 20, туугандар. Лайктан басыңыздар. Ушундай иштеп турган кафе под бизнес объект издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер, туугандар.